Кандайсыздар? Менде сонун жаңылык бар. Менин YouTube каналымда жана Инстаграм баракчамдагы катталуучуларга сонун конкурс жарыялайм. Бүгүн 7-июндан баштап 7-июлга чейин бир айдын ичинде биздин үй алган кардарларды жакшы каалоо тилектери менен куттуктаган жеңүүчүнү тандайбыз. Ал жерде 10 адамга орундук бар. Алардын бешөөну YouTube каналдан, бешөөну Инстаграм баракчамдан тандай турган боломун. Андыктан жакшы сөзгө жакшы белектер сөзсүз болот. KG Недвижимость агенттиги ар дайым сиздерди кубандыруу менен аракет кылып келет. Андыктан баардыгыңыздарга ийгилик, катышыңыздар. Эң жакшы каалоо тилек жазган, куттуктоо жазган мекендешибиз жеңүүчү болот. Белектер сонун, катышыңыздар.